Жакшысыңар, балдар, силер менен Чоке бро. Мен азыр, билесиңерби силер, мен мурда эмес, бир сериал тарткан болчумун. Сериал эмес, бир серияда. Анын аты болсо «Мен шаарга кеттим» болчу. Жаңы эле турдум эле, азыр бул экинчи сериясы да. Азыр колумду жууптум, үйгө кирип бир нерселерди алып алайынчы. Эчтеке жок экен үйдө, ошон үчүн кафеге эле барайынчы. Эсиңердеби, мен эң аягында болсо неме тартып, неме кылып айткам да, неме деп айткам, ой, неме деп айткан эмесмин, мага конокко досум келген да. Ал дос, ошол досум мени менен бар болчу. Тесланын компаниясы, ооба, козу карынга эле окшош го. Тесланын компаниясы экен чындап эле. Анан ушул жакта досум бар эмес беле, ошол. Бул кичинекей модель экен, мурдакы модель окшойт машина Тесланыкы. Ошол жакта досум бар болчу да. Андан кийин ошол досум, менин досум бар болчу. А бирок болсо мен азыр тартпай элем да ал досумду, анткени ал уже кетип калды. Жаңы эле курган го. Байке, бирөө барбы, байке? Азыр, балам, баратам. Менде чит бар азыр, батырактан келгенге чит бар да, чит. Каяктасың? Мен жаңы эле үй сатып алдым да, сонун экен, жаман сонун экен. Биягы спальня экен да, биягында чай ичсе болот экен да. И биякта комнаталар бар турбайбы өзүнчө. Ай, жок, бул шкаф турбайбы. Мына ушундай үй сатып алдым да, байлардыкы дейт да. Мына мындай биринчи этажы да бар. Азыр мен эшикке чыгып эле курсагымды тойгузуп алышым керек. Ой, блин, курсагым. Тик жакта кафе бар окшойт. Болдум эми, баарыңарга пока. Силер менен мен болдум, Чоке бро.